Так, кош келипсиздер, кулак сизде. Келиңиз бияка. Братан, мояка ништяк жайгашып алыпсыңар бирок, э? Келиңиз. Ассалам алейкум, братан. Алейкум ассалам. Так, блин, ат терин кургатпастан сага келип калдык деп калат, эй. Келип калдык. Эй, блин, братан, мен кечээ угуп алып соктум го, ешкине бизде психологдор бар дегенчи, күлбөй. Мен аларды кинодон эле көрчүмүн да, братан. Базар жок, блин, эй, баланы шок кылдыңар го, чиркин. Мен да психолог болгону ушу сиздей адамды биринчи жолу кабыл алып атам го дейм, жаңылышпасам. Базар жок, братан, анда бир экенбиз да деп коет, эй. Э, братан, мындай да. Вообще, могу, блин, могу психологдорчу эмне деп турасыңар жашооңордочу? Мисалы да, братан, мисалы да, больницага барасың да, кулагың ооруп атабы, эмне ооруп атат деп туруп эле бирдекелерди берет го. Силер эмне кыласыңар вообще, мындай психтерди дарылайсыңар, эмне кыласыңар вообще? Эми психологдорго мындай да, турмушта өзүн таппай жүргөндөр. Кандай, братан? Кандай таппай жүргөндөр? Сен мындай таза линияны пересекать этесиң го, мындай кандай? Мен бул линияда жүрөмүн, кандай таппай жүр? Күлүү ешкине, блин, эй. Таппай жүргөндөрдү мен вообще-то Глейген райондун акимимин, если чё, братан. Мен жок, тиги башкача айтып Жок, алды. кандай, эмне, биз эмне мояк не по адресубузду, эмне, кандай болуп атат, эй, Гүлнай? Жок, негизи мындай да, келгенибиздин себебичи, бул аким анан жана элдин алдына чыкканда кичине маданияттуу сүйлөп, атак патак чатак дебей, кичине бали жакшы деп сүйлөсөбү дегенбиз. Энең койчу эме, таза бали сали деп. Анан дагы могу элдин алдына кепка кийип чыкканды токтотсо, андан көрө калпак кийиңизчи. Койчу эме, братан, эми карачы, эми мындай да, элдин алдына жакшынакай эле чыгасың да, ништяк элечи, маанай ништяк деп кой, чыксаң эле момундай бир барак берет, мындай тилиң сынат да, братан, айта албайчы, момундай калайын калк эалык дедирипчи, антпей эле момундай эле деп койсоң эмне болот? Ассалам алейкум дер, от души элесиңерби, кыргыз элим, кандай, анан тихарь элеби, жашоо лафа элеби деп койсом эмне болот, эй? Болот, бирок сизди деген аким деп коет да, сизди көрүп деген элдер тарбия алышат, үлгү алышат. Блин, братан, сен мына таза келтиресиң го, ешким эми тарбияны, мен тарбия салгыч белем, братан. Тарбияны деген эмеден алсын, мектептен алсын, ата энесинен алсын. Мен деген акиммин да, братан, мен тарс келем, маселени чечемин, полностью чечемин, туурабы? Мына ушундай көчө сөздөрүн токтотуп, биздин жакшынакай бир маданияттуу сөздөрүн сүйлөсөбү дегенбиз. Азыр, братан, кечирип койчу, э, Гүлүм, эмне эле болуп атсың, өзүнчө наезд кылып эле, э? От души эле общение кылчы, макулбу? Эми, братан, эми. Биз ушинтип сүйлөшөбүз, цензура, грамматика деген такыр жок. Биз дегенчи башка райондорго барганда уят болуп калып атабыз. Анан да билесизби, жанакы Таш Сарайдын акимичи, ай, өзүнчө эле бир импозантный, анан дагы харизмасы күчтүү жигит да. Эми койчу эми, эй, блин, өзүнчө эми импоза симпоза, эй, симбамы болсочу, өзүнө симба да, туурабы? Мен деген, короче, братан, момундай ровный эле жүрсөм болду да, братан, туурабы, момундай элечи. Белек кимге жакпасын? Остор дүкөндөрү тармагынан жаңы жылдык акция. Мыкты Vivo смартфонун тандап, кепилденген жаңы жылдык белекке ээ болуңуз. Белекке ноутбук, колонка, кулакчын, смартфон, дагы башка көптөгөн буюмдарды беребиз. Эң сонун жана эң башкысы убагында. Жаңы жылга карата салттуу түрдө белек үчүн Остор дүкөндөрүнө. Эми сиз деген дипломат болушуңуз керек да. Кандай дипломат, ёшкин, братан, эмне мындай жанагындай чамадан баштык болду деп атасың? Мен меничи, эми мындай, блин, серьезный адам чамадан баштык болду деп атат могуларчы, мени соска кылып жиберди уже чи могуларчы. Канча түшүндүрсөм да түшүнбөй атат. Кантип түшүндүрүшү билбей Кандай калдым. Түшүндү, братан, мына келчи, братан, общение кылалычы, мына жакыныраак эле тартылчы, братан, чөкчү дегендейчи. Мындай да, могу, блин, мен деген элестетип атасың, братан, чамадан баштык болуп жүргөндөн дипломат деп атат, эй, мындай жанагындай дипломат деп атат, эй. Эй, мен андай боло албайм, мага западло да, братан, андай болушчу. Мен кандай кылам? Элди чакырам, общенияга тартам. Кээ бирөөнү нормальный общение кылам, укпай аткандар на картага общение кылам, короче, братан, түшүндүң да. Главный эмне, блин, момундай жалпак элечи, момундай карандай элечи, момундай элечи. Эмне болуп атат деп ком болду, карандай эле түшүнөт. А мен карандай түшүндүрө албайм. Менин ага билимим дагы, уятым да жетпейт. Мен деген жогорку билимди бүткөм. Жогорку дебей, аза күлөйүн, мояктан эмне болупсуң, э? Жогорку могорку деп эле ылдый түшчү дейм. Мондай попроще эле болуш керек да, братан, жашоодочу. Жогорку окуу жайды бүтсөң, мендей болуп аким саким болуп кетпейт белең? Сен даже саким болбой атпайсыңбы, күлүү, ёшкин, эй. А кана, айтыңызчы, кайсы окууну бүттүңүз эле? Чын эле сиздин билимиңиз кандай, дипломуңуз барбы, ошону билсе болобу? Ооба. Эми, блин, ашкалдактар, силер да таза экөөңөр эки жактан жулмалайсыңар го, блин, эй. Э, братан, мондай да, мояктачы, биякта билим силим, короче, роль ойнобойт да, братан, түшүндүңөр да, э? Эмне болду, диплом сатып алган? Биякта главный деген маселени чечиш керек, туурабы? Сен 8-классты бүттүң беле, анан билимиң барбы, очки кийесиңби, анан маданияттуусуңбу деген тема жок да бияктачы, братан, туурабы? Шарт этиш керек биякта главныйчы. Отчетторду кантип берип атасыз? Районуңузда канча ишкана, канча мектеп бар, билесизби? Ай, блин, базар жок. Мындай кылалы эми, братан, общенияга тартуу, күлүү, мындай общенияны күлүп чоңсуңдайчы. Ал нерсени мына бизден сурашыңыз керек. А бул аким болсо жөн эле кол коет да, анан кетет. А кокус жаңылыштык болуп калса, аким жооп берет да? Ооба. Э? Мына базар жок, братан, сен мындай грамотный эле брат окшойсуң, э, бирок, э, эй, блин, эй. Рахмат. Косяк масяк кетирип элесиңерби, атак, эй, чабылып кетесиңер, айтып коеюн, күлүү. Ой, биз ал жагынан кыйын элебиз. Мына, байке, ушул акимдин ушул жагы жакшы да: бүт баягы кагаз иштерин бүт бизге тапшырып коет, а биз болсо каалагандай бүтүрүп алабыз. Каалагандай дейсиңби, күлүү, эй? Кандай каалагандай, ёшкин, эй, блин, эй? Биз чыгарабыз да. Эй, күлүү, блин, эмне, мен жөн эмне, роботмунбу, эмне? Мен мондай ончукпай эле айтып атасың го моякта, эй, мындай кол коюп коет, анан биз каалагандай тияк понт туздурабыз депчи. Эй, понтту ким уруп атат, ким уруп атат понт? Мен уруп атам да, туурабы? Анда мына караңыз, анда мына могул 2022нин ТВКсы, а бул болсо 2023түн облигациялары. Бисквитный пландарды өзүңүз түзүңүз же болбосо шавровый кредитти өзүңүз ойлоп табыңыз. Мынакей, алыңыз. Бүтүрөбүз, эй, блин. Бүтүрүңүз. Гүл, эми, ёшкин, эми тамаша да, тарс эткениң бар, эмне эле болуп атасың? Өзүң эле бүтүрүп кой эми, блин. Эми мен айтпадым беле, момундайчы, кагаз жагынанчы, братан, нөлмүн го, момундай толукмун го. Мына, урматтуу психолог, мына ушул жагынан жардам берсеңизби дейм да кичине. Негизи акимибиз жакшы эле адам, ооба, мен жамандабайм, болгону жанакы көчө сөздөрүнөн кичине алыстатсакпы деп. Эми бул киши өмүр бою көчөдө жүрсө, ошондой сөздөр менен сүйлөйт да, анан кантип маданияттуу сөздөр менен сүйлөнмөк эле? Братан, эми, блин, сен дагы, братан, эмне эле болуп атасың, эй, ёшкин, эй? Серьезно эле общение кылып атпаймынбы, мен айтып атпаймынбы, көчөдө жүрсө эмес, көчөдө понт уруп жүрсө десең, братан, эй. Жүрсө, көчөдө жүрсө, понт кылып жүрсө, решать этип жүрсө, сизге, кечиресиз, бир суроо да. Китеп окуйсузбу? Китеп окудуңуз беле? Кандай китеп? Жанакычы, мындай ачылып жабылбай. Адабий китептерди окудуңуз беле? Гезит боло береби? Болот. Базар жок, гезит окугам. Жана биздин убакта эме деген гезит бар болчу да, «Пайшамба» деген гезит. Ошону, братан, вообще калтырбай окугам деп коебу. Бир эле жумасы калып калган, бирок кайра кийин окуп койгом да. Жана эме деген тема, «Жеңемдин жытты атыры» деген. А так, блин, братан, блин, негизи могу жака деле келбейт болчумун да, братанчы. Мондайчы, райондо, короче, братан, понт туруп жүрсөм, бир маалда братандар чалып калды да магачы. Мен айтып коеюн азыр, могу жакачы, как оно естьчи. Мындай эле чалып калды: «Алло», — десем, «Эй, блин, районго аким болуп берип койсуң», — дейт го. «Базар жок, базар жок», — дедим мен. Братан, элестет, алдыңда служебный машина, гу гу, күндө сени сыйлаган адамдар, учам учам, балык салык. Ошондой. Жизнь лапа деп коет, эй. Бирок момундайчы, блин, психолог деп момундай, блин, татаалдаштырсаңарчы, блин, жок деп эле коймокмун менчи. Мага өзүмдүн понтум бар да, братан, личночу менчи, блин, туурабы? Мага чалып атышат, жооп берип коеюнчу, кечирип коюңуз. Алло, угуп атам. Маслайым каякта калды? Сиякта болду, алып кет. Эми ал вопросторду эми мен документтердин жарымысын чогултуп койгом, дагы чогултуш керек болуп атпайбы, тияктарга жолугушууларда барыш керек болуп атат. Эми кайра кайра чала бергилечи, мен приемдо кишиде отурам биякта. Базар жок. Проблема кылдыңар го мындай кичинекей нерсени. Макул, чала алам өзүм. Эмне болду, братан, эй? Карасаң, брат. Жок. Энеси кыпкызыл болуп кетти, эй. И, бир проблема болуп аткан го. Э, братан, мондай да, кыргызбыз го, ёшкин, эй, Манас атанын урпактарынанбыз го, туурабы, братан? Айтчы, эмне болуп атасың, блин, эй? Ой, өзүмдүн Чечебиз тарс эле маселени. Лицензиям боюнча эле тиги муну эми дагы 1-2 ай бүтпөй турган. Түшүнүп атасыңбы, общенияны эмне жөнүндө болуп атканын? Ооба, дагы этип түшүнүп атасың. Кайсы район? Эме, Осмонбековский район. Осмонбековский дейт. Ким жана, кимби? Байтуров. Жыртыкпы? Ооба. Жыртык. Давай, могу набирать этчи. Келиңиз. Братан, сен мага коротко, четко айтчы, братан. Биякта жыртык деп жазылган. Эмне деш керек? Лицензиям боюнча. Чал. Бул эме, 1-2 айда бүтө турган. Мынакей. Азыр, азыр, братан. Алды. Алло, салам алейкум, кандайсың, иним? Мен Аким абаң. Ооба. Бирашка, моякта биз, блин, моякта серьезный общение болуп, моякта серьезный понттор менен жүрсөк, моякта бир, братан, тешкилеп атасың го, ёшкин, эй. Могучу жанагы психолог, братан, ким? Жеңиш. Жеңиш братты тешкилеп атасың го. Лицензия, бир понттор бар турбайбы, ошону эмне сен, блин, татаалдаштырып атасың эме, документ деп эле. Тазабы, братан? Таза. Таза, ёшкин, давай, чеччи. Врачка, эмне, мурункуларыңды эске салып коеюнбу, врачка? Жөн жерден давление кылбачы азыр мен, эй. Батыр эле. Давай, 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 врачка, давай, давай. Сөзү, братан. Ал сизден коркот да. Братан, болду, ёшкин, эртең барасың, тарс эле маселең чечилди го, ёшкин. Жок, бул бир звонок менен бүтпөй турган иш эле да. 1-2 ай документтерди топтоп толтуруп. Короче, братан, мен билбей турбайсыңбы, тарс эле айтып атпаймынбы, маселени тарс эле чечебиз. Эртең барасың, Аким абаман деп кой, болду. Ооба, биздин аким өзү ушундай эле, негизи мыкты эле да, иштерди тарс тарс, бат баттан бүтүрөт. Анан биз артынан документтерди бүтүрүп коебуз. Мына, братан, көрдүңбү? Братан, ништяк. Ооба. Братан, ништяк дейт го бул дагы, блин. Биз деле көчөдө жүрүп, понттор менен жүргөн балдар. От души, от души, блин. Эми биздин жумушка байланыштуу биз маданий, адабий тилдер менен сүйлөшүбүз керек болуп ушундай. Эми, конечно, ал жагын, блин, келтиресиңер да өзүң. Сизге рахмат. Эч эмес, братан. Бул жерге келген маселеңиздер боюнча мен сизге бир эки китеп берейин, ошону окуп койсоңуз, баардыгы ништяк болуп калат. Жакшы болот эле. Базар жок, базар жок. Эмне, братан, китептин ичинде жанагындай темалар барбы, кичине мындай кызыктырыпчы, жанагындай атыр сатыр, анан кыздарики, мыздарики, шарики барики дегендерчи? Ай, блин, братан, все, братан, бүттү, мояк общение бүттү, блин, тердеп да жүрүңөр. Сизге чоң рахмат. Мындай кылалычы, гүлүм, братан, чоң обед кылалы, чалчы, блин, тукуга чал, бир козу гриль же балык жейсиңби, братан, эмне жейсиң? Питание кылып, общение кылалы, давай, гүлү, давай, бат баттан кыймылла, братан.